Бул жака айтып атпаймынбы, бир эле маршрут эмес, 5-6 маршрутту чыгарып салсакчы. Ал Эмедүн районуна караштуу Ташмойнок айылы менен Койташ аскердик бөлүгү Бишкектен болгону бир нече чакырым алыстыкта жайгашкан. Бирок бүгүнкү күнгө чейин бир дагы мектеп, бала бакча курулган эмес. Атүгүл жергиликтүү тургундар медициналык тейлөөдөн дагы курук алышкан. Ал аскерге эсеп жакынкы күндөрү айылдыктарды шаар менен байланыштырып турчу 200-үнчү маршрут каттамдан алынганы жатыптыр. Бул бир нече айылдын жашоочуларында катуу нааразычылыктарды жаратууда. Биздин балдарыбыз эмне үчүн школга барып эле кайра үйгө келиш керек экен? Эмне үчүн биздин балдарыбыз шаарга барып, ар бирси кружокторго, англис курсуна, кытай курсуна, эмне үчүн плаванияга, же болбосо борьбага, же болбосо футболго барып катышканга биздин мүмкүнчүлүгүбүз жок болуп атат. Буга чейин 200-үнчү каттамдагы маршруттук таксинин акыркы аялдамасы 5 күнгө айылында болчу. Ал эми Койташ аскердик бөлүгүн жана Ташмонок айылынын тургундарын жападан жалгыз 373-үнчү маршрутка тейлеп келген. Бирок жергиликтүү тургундардын суранычы менен былтыртан тарта 200-үнчү маршрут 5 күнгө менен Койташка чейин каттап 2000ден ашуун калкка бир топ жеңилдик болуп калган болчу. 200 жүргөндөн бери ушу барып келип иштеп атабыз да, жакшы болуп калды, аябай кыйналбай. Особенно биздин окуучулар жыргап калышты да тим эле чыгып эле түшөт. Сууктун күндөрүндө, жамгырдын күндөрүндө бир турган баланы көрбөйсүң. 373 жүргөндө ошо балдарыбызды алчу эмес да. Эртең менен тим эле балдарды толтуруп салып кетчи. Жергиликтүү тургундардын айтымында элди тейлеп келген маршрутту линиядан алып салуу аракети атаандаштыктан улам келип чыгууда. Айтымдарында 373 каттамдагы коомдук транспорттун айдоочулары жүргүнчүлөргө орой мамиле жасап, жол кире акысын 20 сомго дейин алып коюшат. Анын үстүнө бир айылдан экинчи айылга жетүү үчүн эле коомдук унааны 1 сааттан ашуун убакыт күтүүгө туура келет экен. Мындай сапатсыз тейлөөдөн улам жергиликтүү тургундар 200-үнчү маршрутка менен жүрүп калышкан. 373-төр дүн эмелери шопурлары негизи аябай эле грубый. Шопурлар менен деле урушуп келип аттык. Керек болсо сөгүп да салышат бизди. Бирдеме десең түшпөй эле койгула деп ушинтишет да. Өзүмдүн балам, улуу баламды деле жолдон ушу школдон келатканда машина уруп кеткен, жалаң автобус күтүп атышып. Ошондо балам 2-класста балам каза болгон. Ошондой эле 200-үнчү каттамдагы коомдук транспортто атайы жеңилдиктер дагы каралган. Мисалы, мектеп окуучулары үчүн жол кире акысы 5 сом. Ал эми карыгартан, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардан жана аскер бөлүгүндө жараталып, сурколгон кызматкер аскерлер үчүн жол кире акысы алынбайт экен. 200-үнчү маршрут каттамга киргизилгенге чейин Койташ аскер бөлүгүнүн тургундары чоң жолго жетиш үчүн түзмө-түз бул талааны кезип өтүп, жан чачын күндөрү белчесине чейин баткакка тыгылып өтүшчү. Ал эми менен трассанын аралыгы болсо 1 чакырымды түзөт. Мындай аралык албетте кара адамдар жана жаш балдар үчүн кыйынчылыкты туудурбай койчу эмес. 200-үнчү маршрутканын каттамын кыскартуу арызы менен 373-үнчү каттамдагы маршруттун жетекчилиги кайрылган. Сот бир нече процесске дейин созулуп, акыркы чечим шаардык сот тарабынан 26 февраль күнү 373-үнчү маршруттун пайдасына чыгарылган. Ал 10 күндүн ичинде күчүнө кирет. Иштеп аткан нерсени кайра тоскоол кылып атабыз бүгүнкү күнү. Если бүгүнкү күнү Чуйский территорияны 373 маршруту биздин территорияга городской маршрут кирип кетти деп ушинтип арыздар менен соттон утуп атышса, Чуйский территориянын маршруту ошондой көйгөйлүү маселелерди бүгүнкү күнү чечиш керек эле да. Өздөрү каттамын ылдамдатыш керек эле. Бүгүнкү күнү мына өздөрү нарушение менен иштеп атышат. Дал ушул транспорт маселесинен улам жергиликтүү тургундар тийиштүү органдарга кайрылып, какпаган эшиктери калган эмес. Бирок азырынча ал кулуктуу жооп угуша элек. Мындан улам жергиликтүү тургундардын көкөй кескен көйгөйү качан чечилет, азырынча айтуу кыйын. Кайыр Жайлообекова, Асхат Ибраимов, НТС.